Ассаламу алейкум. Суроо билим берүү министрине дагы, финансы министрине дагы. Баарыбыз мектепте окуганбыз. Мугалимдер бор менен доскага жазат эле. Тряпка менен арчит болчу. А кечинде болсо ошо жердеги жыйнаган эже келип туруп швабра менен тазалайт болчу. Ошол швабраны, борду, тряпканы ким алып берет? Кайсыл акчага? Бюджеттен алып беребиз. Ну, бардык общем, полном объеме финансирования кыла албай атабыз. Кээде багы мектептер ата-энелерден акча чогултканга аргасып болуп атат. Кептин баары ушундай болуп атпайбы? Министрдин орун басары сиз эми жөн эле жалпысынан жооп берип койдуңуз, бюджеттен алып беребиз. Алып бербейсиздер. Кайсыл мектепке канча бор, канча тряпка, канча швабра керек? Эсеби дагы жок. Муну камсыздап да тура албайсыздар. Районо мектептерди камсыз кылбайт. Билим берүү министрлиги да бул ишти кылбайт. Эмнеге айтып атам? Мына ушундан башташ керек да. Бул жакта баарын контролдойм, баарын мен башкарам дегенде жакшы билебиз, бирок камсыздоого келгенде камсыздабайбыз, каржылабайбыз. Анан байкуш мугалимдер анча-мынча муктаждыкка акча сураса, ошону кыйкырып, өкүрүп айтып чыгабыз. Мен эмнеге буну айтып атам? Мына мисалы Гарвард университети целевой фонду 40 миллиард доллардан ашат. Лига Плюща деп коет. 8 университет кирет. Ошолордун бардыгынын бюджетин бириктиргенде көп мамлекеттерге караганда бай. Эмне себептен дегенде мамлекет мен башкарам, мен аркылуу байлыгың, финансың өтсүн деп отурбайт, эркиндикти берген. Алар азыр Америкага жылына миллиарддаган доллар инвестиция кирешип келип атат. Бизнестин эң мыктысы, эң кирешелүүсү бул илим билим. Ошон үчүн мына бул мыйзамдын долбоору Жанар мырза өтө жакшы мыйзамдын долбоору. Өзбекстан эмнеге өнүгүп атат? Алар балдарына хунар деп коет, өнөр үйрөтөт. Biz hazır büyük humaniterler olup söylüyorsun götü aldık. İştegen el, взрывниктер болуш керек, электриктер болуш керек, сантехниктер болуш керек, газосварщиктер болуш керек. Ошолор тарбиялаган ушул сыпытуулар, техникалык окуу жайлар, кесиптик техникалык окуу жайлар. Алар үйрөтсүн, ошол жактан бир өздөрүнүн продукцияларын чыгарсын, сатсын, бул мотивация болот. Эркиндикти бериш керек. Маданият министрлигинин өкүлдөрү болсо аларга да айтат элем, өкмөттүн өкүлү, сизге бир сунушум, музыкалык мектептерге да ушундай мүмкүнчүлүк кылып берели. Өнөрлүү адамдар өнөрүн сатсын. Бүт дүйнөдө маданият бул кирешелүү тармак. Бир гана Кыргызстанда кичине айлыгын көтөрүп койчу, кичине мындай дагы бир 10 миңге көтөрүп койчу деп отурушат байкуштар. Ошончо өнөрү менен, ошончо билими менен. Китепканаларга да мүмкүнчүлүк бериш керек. Бир эле мезгилде китеп дүкөнү болсун, алып келип сатсын, иштесин. Азыр барсаң, китепкана капкараңгы, китептер Карл Маркс менен Энгельстики, бир да адам барбайт, анан дагы айлыгымды көбөйтүп койду отурат. Атадан балага калып, кайненеден келинге калып. Ошон үчүн ушул жакшы багыт, Жанар мырза, чоң рахмат ушул демилгеге. Урматтуу министрдин орун басары, ушул багытта иштеңиздер, автономияны бериңиздер. Мотивация болсун, конкуренция болсун, киреше тапсын, мамлекеттен сурап отура бербей. Көрөсүздөр, адамдардын эркиндигине ачып койсоңуздар, потенциалын ачып койсоңуздар, чыгармачылыгына эркиндик берсеңиздер, өзүңүздөргө эле жеңил болот. Айлыгын көтөрөм, миллиард каяктан табам, анан казинону киргизе коюп, дагы кошумча киреше табыш керек деп отурбай. Чоң рахмат.